Өткөн жылы март айында Сүлүктө шаарынын спортчулары өлкө башчысына кайрылуу жолдоп спорт комплексин куруу муктаждыгы бар экенин билдирген. Алардын тилеги орундалып, калаада жаңы спорт комплекси ачылды. Ага министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, жаш спортчулар жана шаар тургундары катышты. Bu spor zalının kuruluşu CGE mamleketimizin başkası Kurmaklı Prezidentimiz Sadır Hocamız Cepahat'ın bölümünün karacak değilizde salındı. Bunu açık açık ölçüsünü seyredeyken de Koşol Doğal'da bütçeden akça bölünmüş deyim olup bütçetimiz tartışmalı. Biz canından şu bilgi tekrar falanda şu sürü tuşağında hiç kimse kurulmaydı. Sürücü çağrı kıymızlamaydı, kıymızlat verimiz ki deyip kayırılığında Koşu kişi beni bana tavşama verir, koşunu kurgular deyip tavşama verir mi? Prezidentimiz tavşaması akarıldı, kur büktük, 30 milyon sumak çak etti, 30 milyon sumak çanı Prezidentimiz özü için Sürücü çağrıdan çeke öğretmenler böyle belli. Сүлүктү шаарында жаштар айрыкча күрөштүн ар кандай түрлөрү менен машыгып, арасында өлкөнүн чемпиондору дагы чыккандыгы маалым. Мындан улам заманбап типтүү спорт зал салууга зарылдык чоң болгон. Спорт залдын курулушу былтыркы июнь айында башталып, сметалык баасы 26 миллион сомду түзгөн. Үч чемпион балабыз бар. Бул биринчиси Абдуллаев Нурмухамед. Бул мировой деңгээлде грек-рим күрөшү боюнча Азия чемпиону. Мирде 2-ci mesajını alıp kalan. Hazır jaş sportsmende Mavlan Kuluulu Böroy degen özünün inisi atat. Al keçe jakında ötkön Kırgız Respublikasının U15 ошол турнирinde чемпион аталып, hazır Азияга жолдонуп алып, бүгүн Азияга даярданып аткан учурум. Шаарыбыздын тургундары, жаштарыбыз аябай жакшы, маанайда баардыгы өтө кубанычта. Президенти, улуу урматтуу президентибиз Садыр Нурзакочоевичке чоң рахматыбызды айтабыз, таазим кылабыз. Ушул жаштардын келечегин ойлоп, ушу заманбап балдарга спорт комплекс куруп, ушу балдардын келечегин ойлоп, ушу жакшынакай ушундай жакшы спорт сарайын бизге тартуулаганыга биз аябай ыраазыбыз элибиз. Ошо чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Элибиздин атыбызан, өзүбүздүн атынан, үй бүлөбүздүн атынан. Объекттин жалпы аянты 80 чарчы метрди түзөт. Ошондой эле анда волейбол, футбол, баскетбол айынчалары бар. Спортчулар үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Иш-чаранын жүрүшүндө министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев спортчулардын килем үстүндөгү беттешине күбө болуп, жеңүүчүлөргө медалдарын ыйгарды.